Azerbaycan'dan prezidenti İlham Aliyev'tin Kırgızstan'a jasalgan mamlekettik saparının alkağında bugün Bişkek şaharındagı nomer 20 mektep gimnaziyasına Geydar Aliyev ısımın ıygaruu saltanattuu azеми болуп өттү. İş çarağa ölkö başçı Sadır Japarov jana Azerbaycan'dan prezidenti İlham Aliyev katıştı. Öz sözündө mamleket başçısı Kırgızstan'da mektepke ısım ıygaruu eki тараптуу мамилелердеги орчундуу окуя экенин белгиледи. Айтымындай ал эки элдин бекем достугун жана өлкөлөр ортосундагы стратегиялык кызматташтыкты айгинелейт. Анын пайдалуу эл аралык даражадагы тарыхый инсан, Азербайджандын улуттук лидери, урматтуу Гейдар Алиевич Алиев тарабынан түптөлгөн. Президент Садыр Жапаров президент Илхам Алиевке достуктун, тилектештиктин жана колдоонун бийик байланыштарына жеке берилгендиги үчүн ыраазычылык билдирди. Мунун аркасында эки тараптуу мамилелер бүгүнкү күнгө чейин ийгиликтүү өнүгүү эле тим болбостон таптакыр жаңы деңгээлге чыгууда. Садыр Жапаров быйылкы жылы Кыргызстан менен Азербайжандын ортосундагы мамилелер активдешип, стратегиялык өнөктөштүктүн таптакыр жаңы деңгээлине чыкканын канаттануу менен баса белгиледи. Андан соң өлкө лидерлери мектептин залдарын жана класстарын кыдырып чыгышты. Класстарды көрүү учурунда Азербайжандын президенти Илхам Алиев футбол тобуна кол коюп окуучуларга белек кылды. Дети хотели у нас получить автографы ваши. Илхам Гударов, мы рады вас видеть в нашей новой школе. Можете раздать роспись на мяче нашей команды? Өлкө лидерлери мектептин ашканасында башталгыч класстын балдары менен эрте мененки тамакта баарлашып, алар менен мектептин тамагынан даам сызышты. Ардактуу меймандар үчүн мектептин окуучулары Кыргызстан менен Азербайжандын достугун чагылдырган ырларды окуп, ырдап ошондой эле Манас эпосунан үзүндүлөрдү айтышты. Садыр Жапаров менен Илхам Алиев балдардын талантын белгилешип, алардын окууларына ийгиликтерди жана жаркын келечекти каалашты.